Түркмессанын халк сураткеши Дурдубайрам чагылып дөрүнө йетимдер үйүнө кыйынчылыктар ичинде кечирен. Тынуга төгөсү улуу болгон Дурдубайрамов Лайтада ягта эпес болгон чагылары көп көмөгү берди. Олор менен күнүнү кечирип, түркмен халк эртеклерине биле окумогу көгөрөрдү. Дурдубайрамов ватан сөйүүчү болуп, ватанына жанынан эрийт көрмөгү чагылары өгүрөдөрдү. Канада дөөлөтүнүң Торонто шаарында жерлешкен Дурдубайрамов адынакы музейине дөрөдөн эсерлеринин эне топрогумузду, түркмөнүн миллийлигин ве чуңур сунугатты көрүп билер. Биздин бул проектибиз Дурдубайрамовдун ыяктык хатыйрасына багышланыр. Салам, мехрибан чагылар. Бүгүнкү сахипамызда түркмөн халк эртекти Желоолум хем Белоолум. Бир бар экен, бир жок экен. Бир каржы аялың, бир богозу кечиси бар экен. Күнлөрдө бир күн бу ооанын хеммеси көчүп, язлыгы киденмиш. Каржы аялла көчө. Ооба көчөн вактына кечи отлома үчүн мейдана киден экен. Кечи асанлык ятагына долонуп келе эле көрсө ахлы ооба көчүп кетиптир. Кечи нере кетчегине билмен шул юртта бир көнөчө таама кирерде яша берер. Бир күндөн бир күн кечинин экинчи оолугу болуя. Оолуктарынын биринин адына Желоолум, бийликсин адына хем Белоолум дакка. Кечи оолуктарын таамда коюп, агзыны хем япып, өзү отламага кетти. Ол мейданны отлап сүйтлөнө хем оолуктары үчүн агзына от алып келе. Кечи капыдан келип, Желоолум, Желоолум, ачка пийиней Белоолум, агзым менен от кетирдим. Эмжегим менен сүйүт кетирдим дияр. Оолучуктар болсо дерроо капийни ачыярлар. Соңро олор уйрыжокторуну булоюшуп, энелерине эмиялар. Соңунан хем отиярлар. Акшамлык үчүсү таамда билеже яттыялар. Кечи хер күн шейдип оолучукторуну иклеп өрөр экени. Шол жерде бир карры мөжөк хем бар экен. Ол оғлыжықларын яшаян еріні хем, енелерінің нәмі дейіп олары қапиіне аштыршыны ешідіп өріліптір. Бір ғын кечі отлымағы деніні мөзі кәл кітамын ешінден нечіп, өзінің айылған жоғын сесі білін. Желоолум, Желоолум, ач қапиіне Белоолум, ағзым білен от кетірдім, емжегім білен сүйт кетірдім, дейіп қиғырыптыр. Эмма оолуктар, сенин сесиң эрбет, биздин энемиздин сеси дел, деп капыны ачмандырлар. Мөжөк, энеңиз үрүн, деп олор анандырча колуптур. Оолуктар, биздин энемиздин аягы акчадыр, аны сен аягын көркө, дептирлер. Мөжөк мейданы айланып, бир өлөнгө чейин аягыны тапып кетирип, эшиктен сокуп олору көркөдүптүр. Шондон соң оолуктар ынанып капыны ачыптырлар. Мөжөк оолуктарын экисине хем лак-лук атып ийиптир. Капыны хем ичинден беклеп ятыптыр. Оолуктарын эжеси мейданынан келип, Желоолум, Желоолум, ач капыны Белоолум, агзым менен от кетирдим, эмжегим менен сүйүт кетирдим деп хер нече кыйгырса да, қапы ачылмандыр. Соңра кечинин кахары келип, ишиги бат билен сисип көйгөрүп туруп эле қапы жаркылап ачылыптыр. Көрсө ичинде бир чал мөжөк көзүн мөөлөрдүп ятыр экен. Кечи оолуктарын көрмөндүр. Ол мөжөн ийендигин билип, аны сисип карын ярыптыр. Оолуктарын экиси хем мөжөн ичинден чыгыптырлар. Кечи оолуктарынан мени оогорияңызмы я мөөжөң ичине оогорияңызмы деп сурапты. Онна Желоолум энеме оогорыярын дептир. Белоолум болсо мөөжөң ичи жылжык мен аны оогорыярын дептир.
onun şeyle diyenini enesinin kaharı elip, bilulumu keyeptir. Şol gün garıcı ayal, geçisini ödülemeni geliptir. Görse, geçi oğlacıkları bilen doğur. Garıcı mama, vii, bir geçimiz üç olayıptır deyip beğeniptir. Sonra oğlacıkları bilen geçisini ölürüne alıp gidiptir. Eliz körpeler, ertekimizden mani çıkararsanız deyip umide diyersiz. En atağınızdan ve ullarınızdan bir oksat öyünüzün kapısını keseklere açman.